Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге шаардын жакшы, кымбат району болуп эсептелген Фрунзенскийде жайгашкан жаңы домдон эки бөлмөлүү квартира сатылат экен. Жапжаңы эле, свежий, сонун ремонт болгон. Ошол жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Лифттери иштейт, жаңы ремонт, биринчи хозяин болосуздар. Вложение жакшы болуптур, азыр ремонтторун бир сыйра көрүп чыктым. Эми келүү жолун түшүндүрөйүн, жүрүңүздөр. Достор, ассалам алейкум. Мен турган жер бул баарыңыздар билген Фрунзенскийдин Алымбек дата көчөсү. Могул жакта Визиондун Лайф Парк турак жайы бар. Ушул турак жайда тогузунчу эмес, 11-этажда сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Именно ушул блогу, айнек терезелери дагы мына мен турган тарапты, мындайча айтканда, Алымбек датка чоң жолунун көчөсүн карайт. Түшүндүңүздөрбү? 11-этажга чыгыңыздар. Ушинтип атып квартирага келип калдым, досторум. 11-этажга чыгасыздар. Лифт иштейт. Мына бул жак негизги кирүүчү эшик. Эшикти ачып кирип келе бересиздер. Нары жагы зал, бул жагы спальный, бул жагы кухня и санузел раздельно. Жүрүңүздөр, мен сиздерге баарыңыздар билген конок бөлмөдөн эле обзорду баштай берейин. Квадратурасы 72, кондиционер бар, занавескалар илинген, паровой батарейкалар коюлган. Бул конок бөлмө. Жакшы. Мына карасаңыздар, досторум. Бул жагы спальный, кроваттары даяр, матрас эле салып коюш керек, паровой батарейкалар бар. Бул спальныйдын лоджиясы. Плюс бул жакта дагы бир кондиционер. Занавескаларды көрдүңүздөр. Батарейкалар бар бул жакта. Кышындасы үшүп калбаймынбы деп кыжылат болбоңуздар. Кыскасы, сөз жок, кудай буюрса. Мына кире бериштери дагы кафель, жууп тазалаганы оңой, сонун болот. Теплый пол, кафель болгон жерлердин баары теплый пол, достор. И кухняга кирели, мына жаңы холодильник, гарнитуралар баары жаңы, до потолка сонун болуп жасалыптыр. Анан эки аристон, кухняныкы отдельно, мына жакта. Мына караңыздар. Анан бул жакта стиралка жаңы. Ушул жака коюлган, красивый болуп. Газ вытяжкалар иштейт. Мына бул жакта. Кыскасы, достор, келесиздер, жашайсыздар. Келесиздер, жашайсыздар. Дагы эмне маалымат берейин? Болду окшойт менимче. Эми көрүп аткан нерселер, албетте эле, баары калат. Эч кандай көргөзмөгө эмес, калтырып кетет баардыгын. Бул жак ошо раковина, мына күзгүсү ушундай сонун сонун условиялары менен экен, а. Жакшы. Эми ажатканага кирели. Теплый пол, жана айтып өттүк. Жылуу, жумшак, сонун болот да. Эми болду окшойт. Баасын айтайлы. Баасы 95 000 долларга бааланды и түшүрүп берет. Ээсинин номерин экранга жазам. Эч кандай ортодо посредник жок. Түзмө түз хозяин менен сүйлөшүп, ишти кыла бересиздер. Аракетти кылыңыздар. Эми Фрунзенскийди билесиздер, башка районго караганда кымбат жүрөт.